Ben geldim. Qanday Zifo? Yaxshi pa. Yaxshiligi bor? Жақсы. Ne ma'noyingiz yo'q. Kep mende емес. Ayolыңа сұрап. Ne oldu? Tinchlik mı? Uy tanka tepsilip ketgende эле жымжырт го. Бул жакшылык тынч шамыз. Ооба, сага тамаша. Менден эмес бар апаңан суроо. Так. Жүр. Апа отырыңызшы. Силерге эмне болуп атат өзү я? Качан токтотосуңар ушуңарды? Бул нерсени мындай жайып отуруп эле чечсе болот го. Эмне кыйынчылыгы бар бунун? Келдим, элдешкилечи. Бакыт, сен үчүн баары оңой. Can, sen birinci ara apamın geçirim сурап койбойсуң? Апам деген улуу киши. Апамды сыйлап кой да кичине. Апамдын биз менен чогуу жашап атканы кайра жакшы болот атпайбы? Үй окаттарына жардам берип атат. Билбегениңди үйрөтүп атат. Жакшы тамак жасаганды үйрөтүп атат. Кептин баары ошондо. Апам үйрөтпөйт, буйрук берет. Сага айтып эмне кылам? Сен үчүн баары жөн эле. Жөнөкөй. Эки кожойке бир үй бүлөгө батпайт. Ар бирөөнүн өзүнүн көнгөн адаты бар да. Аягы башы кандай болот деп, мисалы үчүн мен корком. Токтой кетчи. Размечтались, блин. Эмне свеча кармап турабы? Эч кандай жеке жашоо жок да, блин. Уктайлычы. Ушунча да укташабы айлана. 8 saat, 8 болмакчы. Таң эбак эле атпады беле. Өткөндө бардым. Алып кетип турду эмне? Саламатсызбы?
баласы. Не болып кетті? Мен бұл үйде нормально жүре албайм. Бұл үйде кимдерди гана кезиктирбейсиң. Сен андайларға көңіл бұра бербеді, жан. Оса көңүл. Болды ем, жан. Мен жұмысқа кеттім. Кечік отым. Апей, biz бүгін қойдың етінен қуырдақ жейілді өдік біле. Апам, мен бүгүн жеңилирээк эле тамак жейли деп. Болбосо бир жумадан бери койдун менен уйдун этин жеп атабыз го. Еркекке деген күштүү тамақ керек. О, құрдақ па? Байқұшаш қызым бүгін дағы сіңір албай қуырайып тұрбай, ба? Жеңілірек тамақ жассын ғой. Білесің, бір жолы ресторандан бір тамақ жеп едік біле, тоқтың етінен. Атым не? Ооба. Вот как раз эртең жеңилирээк тамак жасасак болот. Ооба. Ошол ар кайсы ресторандан ар кандай тамактарды жеп жүрүп, ашказаңы сиңире албай ооруйт да. Бакыт үйдүн нормальный тамагын жеш керек. Апа, ал жақтың тамағы деле, сонун эле. Эми адам кээде даамдуу башкача тамак жеген келет да, адам. Ооба. Деги эле үйдө отурбайсыңарбы? Ошентип акчаңарды чачып жүрө бергиле. Мага чай учу. Апа. Биз сизге бирдеме айтайлы дегенбиз. Не, жакшылыгынан болсун айланайын. Эмне, жумушуңда бир бөлөмө болдубу? Апа, дайым эле проблема дей бересиз да, апа. Жакшы кабар. Жакында сиз чоң эне болосуз. Алтыным алдыңа кетейиним. Ой, деги ушу күнгө жетпей каламбы дедим эле, Кудай-ай. Дайым эле ушул сөздү айтып бересизби? Жетемби? Ой, жакшы болгон турбайбы, айланайын. Жакшы болуптур. Кел, отур, чайыңарды ичкиле. Же куурдактанайын. Алло, ата, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бакыт. Баары жакшы болду. Дем алышта. Что-то холодильник жакшы муз атпай атат. Ошону карасамбы деп атам. Эми жөн эле коюңуз, мен өзүм барып карайм. Болду. Жөн кой. Ансы деле баарына жардамдашып атасың. Мен өзүм эле эмне колумдан келбейт бекен. Андан көрө өзүң кандай? Ишиң айсылуу кандай? Ошону айтайын деп чалып аткам, ата, негизи сизге. Эмне болду? Эмне проблема? Ой, жок, ата. Дароо эле апам экөөңөр тең проблема дейсиңер да. Проблема деле жок. Жакшы жаңылык, ата. Жакында чоң ата болосуз. Болсун балам, болсун. Чоң кубаныч. Мен аябай кубанычтамын. Айсылуу экөөңөр үйгө келип кеткиле, макулбу балам? Албетте келип кетебиз. Макул, ата, мен жумушка кечигип атам. Анан кийин сүйлөшөбүз, ата. Gel.
үй көрсөң ким го? Үйüm sana. Качырайм. Ала шақырсыздар. Шақырсам да ақырлы келбейсің. Убакыт жок болуптур. Эч ким жок. Апам бар үйде. Сүйгөн. Сүйгөн жұмышта. Апа. Кел чечи. Кандайсыз апа? Жакшы, саламатта айланай. Бұл Асема. Мен сізге айтпадым білесіңіз да? Апе, үйгө киши келет деп эскертип койбойт белем. Асема просто менікіне бірінші жол келіп өтеді ананын ошон. Меникине эмес, биздикине де. Анда үйгө кіргізейін апа. Анан мага келип кетчи. Үйгө киши келет деп ага айтып койбойт белем. Апа, мен бақытқа айтқам. Мен ойлауым сізге айтты ғой деп. Бакытка айтпай мага айтпайсыңбы? Макул бар. Балам келип калдыңбы? Кандайсың? Алтыным. Келе кой. Кандай отурасың? Курсагың ачтыбы, тамак пышты. Келе кой. Соны шорт болдum. Айсулуу. Айсулуу, келбейсиң бай. Айсулуу. Соны шорт болуп дейсің. Эмне жакпайт я? Тамактай эле тамак. Полезный тамак. Өзүнө эле эмес, туюкпайга да полезно. Окшойт тиме. Тимеле дегениңиз кандай апа? Токсикоз да. Токсикоз болуп көргөндө сүйлөбүз да. Ой билем. Башында кандай сүйүндүм эле. Кандай жакшынакай кичпей келин алдым деп. Эми кара кеп өтесиң. Катуу карма. Тарбияла. Чалчактатпай. Азыр колго ал. Кеч болуп кал эпти. Жан. Кандай болуп калдың? Кыйналып атасың. Мен сізден слушканы көрдім. Кайра баштадың. Бақыт. Мен жашай албайм. Апаңдын тарбияла деген сөзүнө жооп кайтарбаганың мени капалантты. Мен экөөбүздүн урушканыбызды каалабайм. Бирок акыркы учурда аябай көп болуп кетти. Бардыгы эле майда нерседей. А бирок андай эмес. Бардыгы олуттуу. Кеч болуп кетти, токтолчу.
кешіп қалбайсыз ба? Запись 9-да да. Ау. Жетші, азыр шықсақ. Аслер қайқа? Біз екеуміз базарға барамыз деп сөйлеспедік біле. Ете. Есімен шығып қалған тұр ғой, апа. Айсұлуны осмотрға жазып қойыпты сағат 9-ға. Батылы барып келелі, анан кейін сіздің базарға барабыз, апа. Ол ешеме күні дайыма ет алғаны базарға барарыбызды білесің ба? Ана сілер келгенше жақсы еттің барын талап кетпейбі. Анстел Айсұлу тамақты таңдап ішеді. Ана жаман ет түш келсе, дағы мұрдын чүйріп жебейді да. Болбосо жақсы ет заказ қылабыз. Же бір жерге барып тамақтанып бір айласын қыларбыз, апа. Кете бергіле. Өзім барам. Ол сумкалардың барын өзім көтерім. Эми экөөңдүн бирөөнү тандашым алды элем. Чачап бүттүм ушуңардан. Тур кечибиз. Болуп атырак. Бақыт, кел. Анес. Тек тыныштылық па? Кір. Ошо ата. Эмне кыларды билбей калдым. Жашыбыз талкаланып бараткан сыяктуу. Кел балам, мындай отурчу. Балам, эми үчүн апам экөөбүз ушунча жылдан бери чогуу жашабайбыз. Билесиңби? Ал убакта мен 10 жашта болчумун. Ушул убакка чейин өзүмдү кыйнап келем ата. Мен үчүн ажырашсаңар го деп. Жок, андай эмес. Антип ойлоо. Бир кезекте мен чоң жаңылыштык кетирдим. Эми аны оңдоого мүмкүнчүлүк болобу жокпу билбейм. Сенин жашооң дагы кудум эле биздикиндей болуп баратат. Сен чоң энең менен чогуу турчубуз. Баары эле жакшыдай эле көрүнгөн. Албетте, кээде талаш тартыш дегендей. Бирок биз кантип бири-бирибизге бейтаныштай болуп калганыбызды байкабай калдым. Күндү уруш талаш. Болбогон нерсе үчүн. Анан ал күчөй берди. Туура чечим кабыл аларда мен коркоктук кылдым. Анткени ал жашоо мага комфортный болчу. Негизинен бөлүнүп жашап деле чоң энеңе жардам берсек болмок. Oğlum, men getirgen kemçilikti sen getirbe. Бирок апамды да жалгыз калтыргым келбей атат ата. Бөлүнүп жашоо ата энени ташта дегендикке жатпайт. Анда деле камкордук көрүп, жардамдашып, каралашып турса болот. Конокко келип турасыңар. Апаң менен сүйлөш. Ал акылман аял. Түшүнөт.
Ал өзү дагы ошондой кырдаалдан өткөн. Жарайт. Апам баракта. Билбейм, өзүндө болсо керек. Апа, He? siz men сүйлөшөнүн беле? Өзүңүз көрүп атасыз, үйдө абалды. Жүнү жок эле, уруштар чыгып эле. Көп ойлондум апа. Балким бөлөк-бөлөк жашап көрөбүз. Эмне деп эле дөөрүп атасың? Квартира снимать этип жашаганга акчаңар ашып ташып атабы? Менсиз күнүңөр өтпөй калат. Азыр силер жашсыңар. Турмуштун эмне экенин биле элексиңер. Ошону билиш үчүн бизге мүмкүнчүлүк бериңиз да, апа. Ал эмне дегениң? Мен эми жаш бала эмесмин, апа. Мен өзүмдүн үй бүлөмдү багып көрөйүн, өзүмчө жашап көрөйүн. Мен эр жеттим, апа. Мага эмне ишенбейсиз? Демек эр жеттиң. Анда бөлүнгүлө. Бөлүнгүлө. Бирок билип кой. Көп өтпөй эле ушул үйгө кайтып келесиңер. Апа. Мен үй бүлөбүз талкаланып кетишин каалабайм. Бирок биздин жашообуз ошол мукка баратат. Мен жашоом атам экөөңөрдүкүндөй болуп калышын каалабайм. Эмне? Ne? Алло, апа, кандайсыз? Жакшы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Үй окот менен эле элекмин. Мага сиздин жардамыңыз аябай керек болуп атат. Сиз менен кеңешейин дегем. Эй, Балабызга
коляска карайын дегем, анан сиз менен чогуу карасак аябай жакшы болот эле да. Макул. Эртең бакыт экөөбүз анда сизди алып кетебиз, Мейли. Мейлиңиз. Жакшы. Ушул жакмата. Жакшы экен. Кана, көрөчү дөңгөлөк. Дөңгөлөктөрдү чоң жакшы. Муну ачып Бул ичинде немеси да бар экен. Кара, Гир көтөрүп. неме гир да бар экен. Памперстерин салып алган да, көтөрүп койсоң. Ушу жакматабы? Ушуна баган да. Ушуна алган. Kokuyor. Alo, Bakıt. Жанып қойыңызшы. Мына бол. Насыретіңіз күйіп қалмады. Алып қой енді. Жоқ, тек қал. Тәк қалып қойым. Жаққа кірісіп қойған да. Ордын. Gülüyor. Oyun gitmesin. Sağ ol. Rahmat sana. Опа. Жол табалбай мен кете берейін. Кет отасыз ба? Мен асыр жеткіріп қоймыз. Жоқ. Мен жөө басқым келіп жатыр. Жөө басып кетемін. Апаңарды мен ұзатып қоямын. Мақұл, Мақұл, жүресің. жақсы. Аз келем. Шарипа, қолыңнан келсе мені кешір. Бардық үшін кешір. Қазір еме шарт башқа. Анда бері қанша өмір өтті. Бүгін балдарды көріп тұрып, бір кезде келесі болғанын түсіндім.
Алло, Бақыт. Қандайсыңар, балам? Жақсы. Бақыт, майрамға қарата менікіне қонаққа келбейсіңер бе? Күтем сілерді. Анан атаңар да келет. Мақұл, балам. Дайырсың жан? Hazır. Can, bu ne olsa? Var жақсы элеби? Месім, біз бөлінгенден берічі. Бары жақсы болып жатқан еді. Бірақ апам бірдеме айта албай жатқандай сезіледі. Can, бары жақсы болот көрөсүң го? Мунун баары бизге сабак болот. Жүр андан көрө апам жакшы көргөн гүлүн алып кубантабыз. Жүр. Кече эми сизге жолго кетейин деп үйгө барсам жок экенсиз. Бир жака бардыңыз ба? Жумуш. Биздин бир коллегабыз топко сойгон экен, соолуңба. Ошондон таштап кетейин деп алганбыз. Кел, Сапа. Мен кейде чатак Апо. чын. Қызым, мен сені түшінем. Har bir ayal өзінің ұясын құрғысы келеді. Өзі қалағандай жашағысы келеді. Менде андай мүмкіншілік болған жоқ. Балам, мен барын өзім башқарып қолға алғым келген. Сен үйленіп, өз жашоңды, өз жашоңа өзің ие болғанға күн албай жатам. Мен үшін сен баяғы эле кичинекей баласың. Oğlum. Men seni aябай жакшы көрөм. Апо. Мен да сізді жакшы көрөм, апо. Сен турмушуңду жакшы куруп кетишиңе ишенем. Рахмат, апо. Менин апам да. Келгиле, тамак жели. Ата-эне, балдарыбызды канчалык жаныбыздан кетиргибиз келбесе да, аларды бөлүшүбүз керек. Күч-кубат топтоп, Кудайга ишеним артып, аларды уядан учурушубуз керек. Ошондуктан адам ата-энесин таштап, аялы менен биригет. Ошентип экөө бир дене болот. Балдар, ата-энеңден бөлүнгөн менен аларга сый урмат көргөзүү зарыл. Сага жакшы болуш үчүн жана жер үстүндө өмүрүң узак болуш үчүн ата-энеңди сыйла деп ыйык китепте жазылган. Бул эң алдыңкы осуяттардын бири.